Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. 1992 жылы 30-ноябрда Кыргыз Республикасынын Баткен областынын Лейлек районунун Аркы Эки айылында төрөлгөм. 2019 жылы 20-мартта эртең менен, саат божомол менен саат 10дордо аэропортто иштеген милиция кызматкери WhatsApp аркылуу чалып, мага алты паспорт Иран жарандары Казакстан Республикасынын миграционный эмеси бүтүп калганына байланыштуу Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек арасын бузуп кирүүсүн айтып, жардам берүүнү суранды. Үй бүлөмдүн шартына байланыштуу, акча каражатына байланыштуу телефон WhatsApp аркылуу чалып, макулдугун бергенмин. Алты ирандык паспортун алып текшергенде, Кыргыз Республикасынын кирүү штампы жок болуп чыкканынан, мен паспорттарды мыйзамсыз эле СОМ базасына адамдар жок эле паспортту өзүмө киргизип алып барып, бүткөндөн кийин штамп басып, ушул Иран жарандары кайра келди мага. Мен аларды эч кандай тоскоолдуксуз СОМ базасы менен өткөзүп, 900 доллар алып, жумуштун аяктагыча иштеп.